Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздерден Аллах ыраазы болсун. Мына ушул күнгө чейин сиздердин жардамыңыздар менен Индия мамлекетине келип, пересадка болуп кеттик эле. 9 ай аралыгында жакшы жүрдү. Анан соң инфекция түшүп, кайрадан тез арада Индияга кайра учуп келдик. Врачтардын айтымы боюнча, апластический анемиясы кайрадан кайталанып калыптыр. Сөзсүз түрдө пересадка болуш керек экен. Аллах ыраазычылыгы үчүн балама жардам берип койгуңуздар, сураныч. Пересадканын баасы 35 000 долларды атышат, андан кем болбойт экен. Донор болгонго кызым келди, андан да анализдерин алышты. 1-2 күндүн аралыгында тез арада пересадка жасаш керек экен. Кайдыгер карабаган кыргыз элим, сиздерден жардам сурайм. Ушу баламдын жакшы болуп кетишине силер да себепкер болуп кетиңиздер, суранам. Аллах ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар.